söyle Maçkala. Таң яхшы болсун, хурматты радио тыңлаучылар. Дагыстан радионун кумурдук акциясы өзүнүн беришин башлайт. Эфирде Яңылыктар деген баялык программа. Микрофондун алдында редактор Нүфия Бамматова, режиссер-оператор Аида Асанова. Дагыстан Республиканы Укуматыны председатели Абдусамат Хамитов алгасалу масалага багышланган кеңеш өткөргөн. 2015 жылда республиканы өстүрүүнү проекттерин жашоого чыгаруунун ахамиятлыгын сапка алып, Хамитов министрликтерине ва ведомстволорунун башчыларына планлар кураганына ватандаштарынын суу, газ, ток булан, школалар, яштар баулары, больницалар эмек социал объекттер булан татмин этүүнү исапка алмага тапшырган. Муниципиал даражалардагы планлар да шулай курулмага керек. Планларны кураганына республика ва ерли бюджеттерини имкалыклары буланна байламага тапшырган. Ашамлык малларны баалары арттаганы булан байлалуу болуп, Абдусамат Хамитов вице-премьер Шарип Шариповго ашамлык малларны бааларыны мониторингине алга салуу штабыны ишин активдештирмеге тапшырган. Штаб юрт хозяйства тармактагы баалар булан байлаулуу халны жорукташтырмак үчүн курулган. Ватандашлар базар бааларынан учуз республикада өстүрүлгөн ашамлык маллар сатып алмага болардай, ар жумада шаарларда ва районларда ярмакалар өткөрмөгө тапшыраман деген Абдусамат Хамитов. Кеңештин ишине көп түрлүү кулдуктарды күтөгөн центрлардын көмөктүгү булан ватандаштардын кулдуктарын күтүү масалага да каралган. Ватандашларны түрлү кулдуктарын күтөгөн республика центрынын директору Осман Хасбулатов эскерген эмек, бүгүн Дагыстанда ватандашларны шулай патшалык ва муниципал кулдуктарын күтөгөн 21 центр иштейт. 2015 жылдын март айынын акырына Хасавюрт ва Дербент шаарларда да шулай центрлар курулажак. Умуми алганда быйыл 34 центр ва улуу юрттарда 350 офистер курмага көзага тутула. Юу вактынын ичинде Избербаш шаарда, Белижи поселокто, Хасавюрт, Кызыл Юрт, Тарумов, Гунип, Цумада, Дахадаев, Тлярата районларда шулай центрлар курулажак. Юу вактынын ичинде Машкала шаарынын Ленин районуна республика центринин 40 терезеси булаңы баш офисин курмага көзага тутула. Шулай центрлардын көмөктүгү булан ватандаштарны 1500 түрлү кулдуктары күтүлөжөк. Ватандаштар центрларга асуу алда топрак, мүлк, кадастр исап, миграция кулдуктары, яшларга берилген акчаларга өзге түрлү социал кулдуктары булан байлалуу масалага көрө баражак. Патшалык ва муниципал кулдуктардан кайры бүгүн центрларда ватандаштар юрист консультациялар, сатып алуу булан байлалуу дыгарлар байламага, яшоон, мал мүлкүн страхование этмеге, самолетлага ва поездге билеттер сатып алмага да болот. Кеңештин барышында республиканын топурагына ахамияттуу проекттерди жашоого чыгарууну барыш хакында Дагыстан Республиканын промышленность, сатып алуу ва инвестициялар министри Юсуп Умавов доклад эткен. Юсуп Умавов берген маалыматтарга көрө 193 миллион манатка тең 52 инвестиция проектинин реестрлери курулган. 37 проектни жашоого чыгаруу тамамлана турган. Яңгыз 2014 жылдын ичинде 7 миллиард 285 миллион манатка тең 7 инвестиция проект жашоого чыгарылган. 3200 ишчи жер жаратылган. 27 проектке ахамияттуу проект деген статус берилген. Проектлерди жашоого чыгаруу үчүн жооптуу адамдар белгиленген. Арага салынган масаланы жамын чыгара туруп, Абдусамат Хамитов инвестиция проектлер үчүн жооптуу жол башчыларга шоо проектлерди жашоого чыгаруунун барышына ва боштану өз заманына күтүүгө де тергөө өтмөгө тапшыруу берген. Биз алдагы беришлерибизде де билдиргени эмек, Дербент шаарынын администрациясынын башчысы Имам Яралиевге жинаятчы иш ачылганы акында айткан эдик. Шо себептүү болуп, февраль айынын 16-сында шаар администрациясына
бир катар алышынулар этилген. Дербент шаарынын администрациясынын башчысынын заместителин бош арын күтөгөн Тажаттин Тофикович Султанов өзү сүйүп ишинен таймага арза бергени саялы, февраль айынын 13-үнө ол улугунан азат этилген. Шок улукка 2015 жылдын февраль айынын 16-сына Дагыстан Республиканы башчысыны ва укуматыны администрациясыны ихтияр управлениясыны елбашчысыны бош арын күтөгөн Азади Таимович Раимов белгиленген. Дербент шаар деген округнын администрациясыны башчысыны бош арын күтөгөн Мавсум Галилович Рахимов бир айга отпускага кетегени менен байланыштуу болуп, аны бош арызамалыкка Азади Раимовго тапшырууда. Жылда республиканын муниципалдык курумдарын өстүрүүгө багышланган ахамияттуу проектлерди жашоого чыгаруу масалаларын жоролаштыруу стратегия сессиясынын барышында Дагыстандын башчысы Маш калада Дагыстан кадрлар центрини курулажагы хакында билдирген. Окумага заман келген, жаңы курулажак центрда вице-премьерлерден, министрлерден, шаарлануу ва районунун башчыларынан башлап, баарда жол башчылар проектлерге жолбашчылык этеген күйдө үйрөнмөгө керектер. Жол башчылык иште бири-бириге инамдык болмого керек. Баарда команданын бошчулары, масалалары белгиленмеге ва ватандаштар менен байланыш болмого керек. Деп Рамазан Булатипов юук бир айынын ичинде программада куруп, конкурс билдирип, үйрөтүү курсанын башламага тапшырган. Конкурста республиканын баарда окуу ожоктору ортокчулук этмеге боло. Кадрларын окутуу, үйрөтүү иштерге республика бюджеттен 15 миллион манат көрсөтүлө. 2014 жылда шок улукларга 3 миллион манат көрсөтүлгөн болгон. Жылда республикада Кызыл Урт районуна жаңы машинелер технология станция курмага көз ага тутула. Районуна станцияга жол башчылык этежек унитар предприятие курулган. ДАК Агроснаб деген акционер жамиятынын генеральный директору Чамсуттин Мутуев берген маалыматтарга көрө, Кызыл Урт МТС-ке техника сатып алмак үчүн республика бюджетте 30 миллион манат көрсөтүлө. МТС куруу ишине биз законду баардык талаптарын сактап жашоого чыгармага керекпиз. Иш түскүйдө курулса, станция жалгыз Кызыл Урт районуну түгүл, шолай МТС-лери жок юуктагы районуна да татмин этме болочак. МТС-тен техника алганда юкке бюджеттин бир бөлүгүнө да техника тары хозяйстволор бир болуп аванс төлөмө түшөчөк. Буйыл бизге бюджетте 20 миллион манат көрсөтүлө. Март айда буса республика бюджетте этилген алышынуулар саялы 1,80 миллион манат көрсөтүлөчөк. Бүгүнге эсеп эткенде законун шарттарын сакланса, республика бюджеттен келген акчаларга карамайлы биздин Кызыл Урт МТС-ке 2 комбайн, бир нече дөгөрчөктүү тракторлор бермеге имканлыгыбыз бар, дей Чапсуттин Мутуев. Жаңылыктар деген баялык программаны давам этебиз. Россиядан ва тыш өлкөлөрдөн билдирем. Россиянын Орто Сайлоо комиссиясынын члени Сиапшах Шапиев Россия Федерациянын Орто Сайлоо комиссиясынын янына бир-бир ватандаштарын сайлоо ыктыярларын жашоого чыгарууга байлануу норматив документтерин арага салып ойлошмак үчүн өткөрүлгөн кеңеште ортокчулук эткен. Кеңештин ишини Россиянын территориясынан тыштагы аскер улукчуларыны, күч структураларынын вакиллерини, Россиянын Орто Сайлоо комиссиясынын янындагы Жамият Илмий методика консультация советини сайлоо ыктыярларына байлануу масалага эксперттер регион сайлоо комиссиялары булан видео конференция кайдада каралган. Кеңештин иши Россия Федерациянын Орто Сайлоо комиссиясынын председателинин заместители, политика илимдеринин доктору, юридический илимдеринин кандидаты Станислав Вавиловну, Россиянын Орто Сайлоо комиссиясынын члени, секциянын координатору Олег Лавровну, секциянын илимий жолбашчысы, Россия Федерациянын атказанган юристи, юридический илимдеринин доктору, профессор Олег Дамаскиндин жолбашчылыгы менен өткөрүлгөн. Дагыстан Республиканын юстиция министрлигинин башчысы Арсен Хасанов коллегиянын кеңешине билдиргени эми кеткен жылдын ичинде юстиция министрлиги норма ыктыяр актыны 1695 проектин арага салып ойлошкан. Кеңештин өлчөмүнө
2014 жыл үчүн республиканы юстиция министрлигине ишинин атчалары чыгарылган ва 2015 жылны масалары мекелештирилген. Чараны ача туруп, Дагыстан республиканы юстиция министри Арсен Хасанов эскерген эмик, министрлик Дагыстан республиканы өсүүнү асуу проектлерин жашоого чыгармак үчүн туура байлаулуу үрүтмөйт. Тек ведомство Дагыстан республиканы укуматынын талаптарын ятлай туруп, норматив ыктыяр актларынын тергөөлөрүн өткөрүүдө. Сутларда ортакчылык эте. Республиканын башчысы Рамазан Булатипов өзүнү Дагыстан республиканы халк жыйынына эткен чакырууна эскерген эмик, 2014 жылдын асилдерине көрө республиканы исполнительный акимдигинин органдарынын ишине баа берүүдө 56 жерден 34 жерге ээрлик көтөрүлгөн. Республика көп иллардын узагында биринчи эле пайдалуу ва алдынгы иштеген 20 өлкөнүн арасына кирген. Шобуса биз иштеме болгонуну ва бизге эмне үчүн касиетме керектигин аңлата. Дагыстандын жол башчысынын чакырууна региондун юстиция министрлигинин алдына салынган масааланын арасындагы жерлик өз управлениянын органдарынын шайлоолоруна коррупцияга каршы иш көрүүгө байлуулуу масаалага асуу тергөө берилди. Министр эскерген эмик юук айынын ичинде шайлоолор өрт курум даражада өткөрүлүшү үчүн кабыл этилген законго көрө муниципалитеттерде мониторинг өткөрүлмө керек. Кеңеште Дагыстан республиканын масааларына карайган Россиянын юстиция министрлигинин управлениясынын начальнигинин заместили Умар Халипа Шахманаев, Дагыстан республиканын адвокат палатасынын президенти Акиф Бейбутов докладлар менен чыгып сөйлөгөн. Республиканын юстиция министрлигинин коллегиясы кеңештин акырында бир нече таклифтерди кабыл эткен. Республиканын баш прокурору Рамазан Шахназаров күч структураларынын колдоочуларына республиканын топурагына иш көрөгөн законсуз сабыкталган группаларды челлерине акындагы Баялык Булагы Бирлик Бандын курмага таклиф эткен. Прокурордун сөздөрүнө көрө, 2014 жылда Дагыстан республикадагы халк ыйылы күйүнө кала тек тергөөнүн түбүнө алынган. Кеткен жылда республикада 13817 жинаятчы иш сапка алынган. Шобуса өткөн 2013 жыл менен теңдештиргенде жинаятчылыктын саны 1.3%ге кемите келетин аңлата. 2014 жылда жинаятчы иштерин аян этүү 79.9%ге тең болгон. Дагыстан республиканы Билим Берүү ва Илмүү министрлиги билдирген эмик, февраль айынын 20-сында ана тилдерде дагыстандык авторлордун асарларын лап жакшы окуганлардын арасында өткөрүлөчөк Таңгала менин тилим жок болсо, бүгүн мен өлмөгө да разымын деген республика конкурсуна 70-тан артык жаш ортакчылык этишет. Конкурста ортакчылык этмек үчүн республиканын 38 регионунан 75 арза кагаз берилген. Конкурс жаратуучулук жактан баамылуу жаштарын аян этмек үчүн, жанын тукмак үчүн ана тилдерин халкара күнүн белгилөөнү өлчөгүнө өткөрүлдү. Жюринин составына педагогика кадрларынын билимин камиллештирүүнү Дагыстан институтунун дарс берүүчүлөрү, Дагыстандын белгилүү шаарлары ва жазуучулары, Россия Федерациясынын ва Дагыстандын жазуучуларынын союзунун челлери, ана тилдерде чыгарылган карчыга ва адабият Дагыстан деген республика журналынын редакторлары, Дагыстан Пачалык университетини, Дагыстан Пачалык педагогика университетини, Дагыстан адабият кафедраларыны дарс берүүчүлөрү кире. Шуну булан, бүгүнкү жаңылыктар деген баялык программаны тамамлайбыз.